Кандайсыздар, урматтуу мекендештер, жердештер? Көптөн бери сиздерге айтпай жок болуп кеттим окшойт, себептер менен. Биз баардык чай, кофе жөнүндө айтып бүткөм. Биз азыр косметика линиясына келип токтолгонбуз да. Азыр мен сиздерге косметика боюнча айтып берейин кыскача кылып. Бул биринчи де турган бул скраб. Скраб бетке дагы, денеге дагы кете берет. Беттеги оорулерге, беттеги жагымсыз чыккан жараларга, беттеги тырыштарга, ошондой эле денедеги төрөттөн кийин тырыштарга, операциядан кийинки тырыштарга аябай сонун. Ошондой эле бул денеңизди, бетиңизди жылмакай кылып, жаш баланын денесиндей кылып коет. Ошондой эле усталость, жумуштан чарчап келген болсоңуз, бутуңузга пар кылып жатсаңыз, бутуңузду как массаж кылгандай болуп, аябай сонун эс аласыз да, жеңил болуп каласыз. Бут дагы баягы полностью сууктарды тартып алат өзүнө. Бул скраб аябай сонун, элдин баары колдонот, өзүм дагы колдоном жакшы көрүп. Бул сыворотка и креми, ошондой эле майы. Ой, бул май, бул крем, бул самын. Баардыгы бетке. Самын аябай жакшы, бетти аябай жылмакай кылат, тырыштарды жок кылат, тактарды жок кылат. Крем тоже ошондой, сухой, жирный кете берет, дневной, ночной кете берет. Эч кандай аромат жыты жок, козу карын жыты алып турат. 24 саат бою бетиңизди нымдалыштырып кармап, ошондой эле 62%ке чейин беттеги тырыштарды жок кылып берет. Май болсо основной биз кечинде колдонобуз. Түндө жатаарда бетиңизди жууп туруп, сыйкап жатсаңыз, аябай сонун. Азыркы мезгилде, кышында беттерибиз күндүз эшикке чыгып кургап кетет, сууктан аябай үшүпчү. Анан башка крем сүрсөк деле бетибиз кургай берет го, а бул андай эмес да. Бул основной кечинде сиз сүртсөңүз деле, эртең мененкисин күндүзү бул кремди сүртсөңүз, бетиңиз эч кандай кургабайт, үшүбөйт, аябай сонун алып жүрөт да. Ошондой эле сыворотканын эң жакшы жери, жараларга койсоңуз болот, кесилип кеткен жерге койсоңуз болот. Ошондой эле ангин, то есть ангина деп коем, мурдудагы ооруларга, мурдунга тамчылатып, ошого гайморит болуп ооругандарга ушул жакшы жардам берип атат да. 20 жылдан бери ооруган, гайморит менен ооруган адамдар ушул сывороткадан жакшы болгон биздечи. Булар просто баардыгы натуральный болгон үчүн, эч кандай химикат, эч кандай боек, эч кандай аромат жыты кошулбаган үчүн действиясы аябай жакшы косметика линиясы.